Академик Муса Мырзапайызович Адышев атындагы Ош технологиялык университетинде жүз берген бир жумалык жаңылыктар менен тааныштырам. Сиздер менен Жаштык телестудиясы, студияда мен Асат Туратулу, саламатсыздарбы? 2016 жылдан тартып Ошто Erasmus программасынын алкагында Европа, Азия мамлекетинин университеттик кызматташуусу Июсланд эл аралык долбоорунун үстүндө иштеп келет. Бул долбоордун негизги максаты жогорку окуу жайлардын катышуусу менен жер ресурстарынын деградациясы боюнча эл аралык тармактарды түзүү. Июсланд долбоорунун алкагында биздин студенттер, магистранттар Италия жана Словакияга барып, жер кыртышынын бузулушу боюнча жайкы мектептерде билим алып, эл аралык сертификаттарга ээ болуп келишти. 2017 жылдын 6 декабрында Оштонун студенттери жана магистранттары 8 эл аралык вебинарда активдүү катышып, Кытай мамлекетиндеги жер деградациясына арналган видеоконференцияда Кытай окумуштуулары Кытайдагы жер ресурстарынын бузулушу жөнүндө, жерди калыбына келтирүү ыкмалары жөнүндө баяндашты. В этих летних школах мы организуем курсы английского языка, курсы по деградации почвы, где могут записаться студенты, которые учатся именно по направлению экология, по направлению защита в чрезвычайных ситуациях, по направлению геология. То есть всех студентов, желающих поучаствовать в летних школах, поучаствовать в видеоконференциях по деградации земель, мы действительно рады видеть и встретить и работать в перспективе. 3 декабр бүткүл дүйнөлүк мүмкүнчүлүгү чектелгендердин күнүнө карата Ош технологиялык университетинде бир жумалык акция жүрүп, акциянын алкагында Ош технологиялык университетинин жетекчилиги, мугалимдери жана студенттери тарабынан акчалай жардамдар чогултулду. Жалпысынан 42 000 сом өлчөмүндөгү акча каражат Ош шаарындагы мүмкүнчүлүгү чектелгендерге жардам иретинде берилди. Кененирээк кийинки материалда. 3 декабрь эл аралык майыптар күнү. Бул күнү тагдырдын оор сыноосуна кабылган адамдардын тагдырына кайдыгер карабаган коомчулук аларга жалпы көңүл буруп, колдорунан келишинче жардамдарын беришет. Биздин университетке Ош шаарындагы көзү азиз жана көрүүсү начар балдардын жатак мектебинин окуучулары келишти. Чындыгында бул балдардын бир мүчөсү кем болуп жаралып калуулары албетте өздөрүнүн күнөөсү эмес. Кандайдыр бир ички жана тышкы факторлордун таасиринен улам ушундай болуп төрөлүп калышкан. Ош технологиялык университетинин жалпы жамааты окуучуларды жылуу тосуп алып, ректор профессор Абидов Абдыкадыр Омарович аларга куттуктоо сөздөрүн айтты. Мен ойлойт элем да, мына ошо балдардын баягы мүмкүнчүлүгү чектелип калганы бул балдардын күнөөсү эмес. Мүмкүн кандайдыр бир деңгээлде коомчулуктун да күнөөсү болушу мүмкүн. Анан эми бирок мен ойлойт элем, бул балдардын мүмкүнчүлүгү чектелгени менен ушул мүмкүнчүлүгү чектелгени бул бир Кудайдын сыноосу да болушу мүмкүн. Эгерде ошол Кудайдын сыноосу болсо, мен бул балдар ошол Кудайдын сыноосун жакшы жеңип, турмушка баягындай кадимки адамдардай эле жакшынакай турмуш кылат деген мен ойдомун. Себеби дегенде ошонун бир көрсөткүчү мына бүгүн бул жерге келип, ошо мүмкүнчүлүгү чектелген болсо да биздин алдыбызда бизден жакшынакай ырдап, бизден жакшынакай бийлеп отурганы бул чоң жеңиш десем мен жаңылышпаймын. Өздөрүнүн таланттары менен көргөндөрдү суктанткан окуучулар сахнада ырдап, бийлеп өнөрлөрүн тартуулашты. Залдагы коноктордун айрымдары балдардын таланттарына суктанып, көздөрүнө жаш алып жатышты. Бирде суктанткан сезимде, бирде аяган сезимдердин коштоосунда окуучулар хор ырдап беришти. Ош технологиялык университетинде майыптарды колдоо үчүн бир жумалык иш-чара жыл сайын өткөрүлүп, салтка айланып калган. Бул иш-чаранын алкагында Ош шаарындагы көзү азиз жана көрүүсү начар балдардын таланттарына күбө болуу менен аларды университет менен тааныштыруу каралган. Ошондой эле аларга майрамдык ысый тамакта тартууланды. Бул бир жумалык акциянын ичинде марафондор уюштурулду. Өзү окуу жайда дагы баягы майып балдарыбыз бар, мүмкүнчүлүгү чектелген, аларга да жардам көрсөтүү боюнча дагы иштер жүрдү. Мына бүгүнкү иш-чарада Ош шаарындагы көз азиздер жана көрүүсү начар болгон балдарын университетке алып келип, окуу жай менен тааныштырып, булардын даярдалган концерт программасын биздин окутуучуларга, студенттерге коюп бердик. Биздин негизги максат ошол социалдык катмардын бир бөлүгү болгон
мүмкүнчүлүгү чектелген ушул балдарыбызга өз таланттарын тартуулап, окутуучулардын бетке болсо дагы жүрөгүн ойготуу максатында кылып атабыз. Көзү азиз болгону менен көөдөнү таза балдар келечектен көп үмүттөнүшүп, кадимки соо балдардан кем калбай билим алууга умтулуп, анын ичинде көзү көргөндөрдөн айырмаланышып, көп кубулуштуу көөдөнүндө туя алышат. Аларга аяпкана мамиле кылбастан чын жүрөктөн кадимки катардагы адамдардай кабыл алуубуз керек. Бизге мүмкүнчүлүгү чектелген балдар келип, өзүнүн таланттарын тартуулап кетишти. Биз ошол таланттарына тан берип, таланттары жакшы жогорку деңгээлде болгондуктан бул элдин санындагы аябай көп болду. Биз ал балдарга дагы баягы өзүбүздүн моралдык жактан дагы, материалдык жактан дагы өзүбүздүн жардамдарыбызды көргөздүк. Ош технологиялык университетинде 3-декабрь мүмкүнчүлүгү чектелгендер күнүнө карата иш-чаралар өткөзүлдү. Ал мүмкүнчүлүгү чектелген балдар кыздар келип, бизге өздөрүнүн таланттарын тартуулап кетишти. Алар жакшы билип, жакшы ырдашат экен. Биздин университет тарабынан дагы материалдык жана моралдык жардамдар көрсөтүлдү. Биздин окуу жайдагы бир жумага созулган акциянын негизинде белгилүү суммадагы акча каражаты топтолду. Ал топтолгон каражат сөзсүз түрдө аталган жатак мектептин тарбиялануучуларынын жалпы муктаждыктарына жумшалмакчы. Бүгүнкү жол болсо ошол бир жумалык акциянын негизинде чогулган акчалардын суммасы 37 000 сомго барды. Ал эми бүгүн концерттен эле ошол орточо эсеп менен алганда 20 000дей акча чогулган. Ошол акчаны көз азиздер мектеп-интернаттын өздөрүнө бердик. Ошол мектеп-интернаты өздөрүнө керектүү шаймандарга, буюмдарга иштетебиз дешти. Бирок өздөрү айтып өткөндөй эле ошол таланттуу окуучулар бүгүн бизге концерт коюшту. Ошол концерттин жүрүшүндө көрдүк биз кандай өнөрлөрү бар, кандай эмнелерди аткарышат, кимиси ырчы, кимиси бийчи дегендей. Ошол аларга өздөрү айткандай музыкалык аппаратуралар, микрофондор жетишпейт экен, ошол нерселерди алабыз деп ниет кылышкан экен. Жарык дүйнөгө келген ар бир адамга эмне керек болсо ошонун бардыгына ээ болууга укуктуу. Кандай болуп жаралса дагы башка адамдар ээ болгон мүмкүнчүлүктөрдөн ажырабаш керек. Ден соолугу мүмкүнчүлүгү чектелгендерге бир жылда бир эле күн эмес, күн сайын жардам берип турууга башкалар өзүбүз көндүрүбүз керек. Ошондо бардык адамдардагы адамдык касиет сакталып, дүйнөдө жан кейиткен жаман көрүнүштөр орун алмак эмес. Ош технологиялык университетинде Оштуда окуган студенттердин ата-энелери менен жолугушуу өттү. Ата-энелер окуу жайдын материалдык техникалык базасы менен таанышып чыгып, окуу жайдагы окуу процессинин жүрүшү жана билим берүүнүн сапаты, окуудагы тартип, тарбиялык иштер тууралуу кенен маалыматтар берилди. Бул тууралуу кабарчыбыздын материалында. Учурда жалпы коомчулуктун көңүлүн буруп жаткан жаштар арасында ар кандай терс көрүнүштөрдүн жүз бериши бир гана ата-эненин, мугалимдин же бир эле адамдын көйгөйү эмес. Бүтүндөй кыргыз коомунун жалпы көйгөйү. Анткени бир гана ата-эненин тарбиясынан сырткары айлана чөйрөнүн, мектептин, орто жана жогорку окуу жайлардын жалпы жамаатынын тарбиясы да белгилүү деңгээлде таасир этет. Жаштарды бүгүнкү күндө чарчайт тарбияга жетелебөө, аларды биргелешип келечекке тарбиялоо максатында технологиялык колледждин информатика, программалоо жана байланыш кафедрасынын жалпы жамаатынын уюштуруусу менен биздин университетте ата-энелер чогулушуп болуп өттү. Саламатсыздарбы, урматтуу ата-энелер, биз сиздер менен жолугуп көрүшүп отурганыбызга аябай кубанычтабыз. Сиздердин жана биздердин максатыбыздын баары бир, бул татыктуу инсанды, биз сыймыктана кыргыз элинин эмгегине жараган инсандарды тарбияласап өстүрсөк деп аракет кылып атабыз ортодон. Ушул инсанды тарбиялоодо бир гана окуу жайдын же болбосо бир гана үй бүлөнүн эмес, экөөбүздүн биргелешип иштешсек гана биз татыктуу жаштарды тарбиялай алабыз деп ишенемин. Сиздердин да жардамыңыздар керек, биздин дагы чогулушуп биргеликте иштесек биз эң жакшы адамдарды иштеп даярдап чыгабыз деген ишенимдемин. Ошон үчүн сиздерди бүгүн алтын убактыңыздарды арнап бизге келип бергениңиздер үчүн чоң рахмат. Өлкөбүз эгемендүүлүк алгандан кийин өнүгүүнүн жолунда өз жолун тандап алган. Бардык тармактар менен бирге билим берүүнү да өзүнүн саясатына, социалдык деңгээлине ылайыктап реформа жасай баштаган. Баштагыдай СССРдин каалаган мамлекетинен каалагандай билим алуунун ордуна өлкөбүздүн орто жана жогорку окуу жайларынан белгилүү бир кесиптин ээси болуу үчүн билим алууну көздөгөн жаштарыбыздын саны көбөйдү. Ал эми ата-энелер өздөрү балдарынын окуу процессиндеги абалдарынан кабар алып турууга толук мүмкүнчүлүк түзүлдү. Анткени биздин өзүбүздүн өлкөбүздөгү окуу жайлар башка мамлекеттин окуу жайлары менен тең тайлашып билим берүүнүн алкагында бара жатышат. Чындыгында өзүңүздөр ушу ата-энеңиз балдарыбызды тапшырып атканда кайсыл окуу жайга кантип өтөт, ким бүтөт, кандай болот деген аягында ой. Ата-эненин ар бир ата-эненин оюнда болот. Тем более мына акыркы заманда балдарды мурда кайсыл жерге тапшыраардан мурун уже
жети өлчөп бир кез дегенде ушуну тапшырып атасыздар. Мен айтарым дегеним, мындан сырткары бизде канчалаган шаарыбызда колледждерибиз бар, канчалаган окуу жайларыбыз бар, бюджеттик негизде окугандарыбыз бар. Бирок ошого карабастан, мына ушул биздин университетти, биздин технологиялык колледжибизди тандап, ушул багытта, информатиканын багытында тандап отурат балдарыңыздар, өзүңүздөр тандадыңыздар. Ошондуктан мен ойлойм, азыркы заманбап технологиянын баардыгы ушул сиздердин балдарыңыздар окуп жаткан багыттардын бири. Жыйындын жүрүшүндө ата-энелерден келген суроолордун көпчүлүгү окуу төлөмдөрүнө байланыштуу болду. Анткени ар бир окуу жайдын өзүнүн ички тартибине ылайык студенттерге окуу төлөмдөрүнүн жеңилдиктери каралган. Алардын ичинен аз камсыз болгон үй-бүлөлөрдүн балдары ата-энесинин экөө тең жокторго, жарым жетимдерге, ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген студенттерге жана университеттин коомдук иштерине активдүү катышып, окуу жайдын өнүгүшүндө көп ийгиликтерди жараткан студенттерге да окуу төлөмүнүн документ тапшырып атканда, документ тапшыргандан сураган элем да. Алардын атасы да энеси да жок болсо жарымын кечеби десем, кечебиз деп айткан эле. Бирок азыр сен уулум айтып атасың, биринчи курста такыр кечпейбиз деп. Мен мисалы үчүн баланын чоң энесимин да, атасы да энеси да жок. Ошонун жарымын кечебиз деп документ тапшырып атканда айтты эле да. Анан документтерди, болгон документтерди мен кураторуна тапшырып койдум. Анан ошону сурайчы, ошол кечебиз же такыр кечпейби? Азыркы экинчи курстар, үчүнчү курстар боюнча жакында ушул уруксат жеңилдетүү берүү боюнча комиссия каралды. Биздин ушул атистиктер боюнча биз 6 студентке жеңилдик алып бердик. 2 студентке 50% төлөм, ал эми 4 студентке 30% төлөмдөн не кылды. Мунун ичинде ата-энеси жок жетимдер, биринчи топтогу майыптар бар. Ошолорду биз карап, жардам берип карайбыз эже. 2017-2018 окуу жылынын жарым жылы аяктап, студенттер кышкы сессияны тапшыруу алдында турат. Буга чейин окууда жана коомдук иштерде активдүү катышып, өздөрүнүн мыктылыгын көрсөткөн студенттердин ата-энелерине аталган кафедранын жетекчилигинин жана жалпы жамааттын атынан ыраазылык баракчалары тапшырылды. Кадырбекова Гүлмира, сизде колледжде уюштурулган коомдук тарбиялык иштерине активдүү катышкандыгыңыз жана балдарга мыкты тарбия бергендигиңиз үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Сизге чын ден соолук, жаркын келечек, иштериңизге ийгилик жана жетишкендиктерди каалайбыз. Ар бир ата-эне баласынын мыкты инсан, мыкты адис болушун каалайт. Алар ошол максатта баласынын жакшы окуусуна шарт түзүп, окууну аяктаганча бүткүл түйшүгүн тартышат. Бүгүнкү жыйынга келген ата-энелер окуу жайдан керектүү талаптары менен бирге сунуштарын айтышты. Мен куттуктап да кетмекчимин, студенттерге болсо ийгиликтерди кааламакчымын. Мындан ары жакшы окушуп, ушу бизди уят кылбайт деп үмүт кылам. Сиздердин могул жаңы окуу жылында баштаган форма маселеси боюнча уюштуруп жаткан жөрөлгөңүздөргө мен кошулуп кетем. Бул аябай жакшы нерсе. Андан дагы могул бир сунушумду айтып кете берейин. Мектептен эле жаңы келип калган балдарга кичине бул жерге келгенде кандай десем, бир чоочун-чөйрөгө келип кала турбайбы? Ошондой бир кандайдыр бир эмелер пайда болуп калат экен дагы. Деп коркуу сезими пайда болду. Окуй эле койсомбу деген да ойлор болуп кетти да. Ошондой нерселер болуп турбаганга силер аракет кылсаңар. Кымбаттуу окуучулар, студенттер, ушу сиздерден чоң үмүтүбүз, биздин эмгегибизди актап, алдыңкы студенттерден болушуңарды каалайбыз. Мугалимдерди уят кылбай, ушул оштууну бүткөн алдыңкы мугалимдердин аттарын чыгарып, алдыңкы студент, алдыңкы кесиптин ээси болушуңарга тилектешпиз. Кымбаттуу ата-энелер, эми ушул балдарыбыздын окуусу үчүн форма деп атат. Бул жерде шарт аябай жакшы экен. Шартына жараша жакшы окушуна биз өзүбүз көмөк болуп, өзүбүз түрткүлөп, өзүбүз үмүт кылып, өзүбүз окутуп, өзүбүз жардам берсек, балдар эч качан алдыга жылалбайт да. Ошон үчүн үмүтүбүз чоң. Балдар үчүн биргелешип иштейбиз деп сөз беребиз. Балтас группасынын алдыңкы студенттерин чыгарууга биздин ата-энелер барсыңар ушул жерде таанышабыз. Алдыңкы студенттерди чыгарууга биз ата-энелердин атынан үмүт кылабыз. Ош шаардык жаштар иштери боюнча комитет шаардагы бардык окуу жайлардын студенттери менен тыгыз иш алып барат. Ал комитет тарабынан уюштурулган бардык иш-чараларга ар бир окуу жайдын студенттери катышат. Бул жыйындын жүрүшүндө да аталган комитеттин өкүлдөрү келип студенттер үчүн пайдалуу маалыматтарды берип кетишти. Урматтуу студенттерге кайрыларым. Ош шаарынын жаштар иштери боюнча комитетине барып, ошол жерде акысыз курстар уюштурулган.
өзүңүздөрдүн билим деңгээлиңиздерди кошумча өнүктүрөм десеңиздер ошол жерге барып жаштар комитетине кайрылсаңыздар албетте сиздер менен маалымат бөлүшөт. Андан сырткары кандай волонтердук иш-чаралар жарыяланса ошолорго тынбай катышууңуздарды суранат элем. Анткени кийин жумушка кирүүңүздөрдө башка жака чыгарда же мамлекеттик кызматка кирерде сиздерге чоң өбөлгө түшөт. Анткени резюме менен киресиздер жумушка. Ошондо баягы коомдук иш-чарага катышкандыгыңыздарга көбүрөөк көңүл бурулат. Ошон үчүн кошумча билим алууңуздарды суранат элем. Мен уулум ушул Ош технологиялык университетинде билим алат. Көрүнгөн ателлер менен жолугушуу иш-чарасы аябай жакшы. Эмне дейм, ушул студенттерге ийгилик кайма. Ушул жерде эмгектенип жаткан бүт эмгекчи маткандагы дайым ийгиликтерди айтарым. Ар тараптуу тарбиядан, көңүл буруудан өсүп келе жаткан муун туура жолго түшөт. Ошондуктан тарбияны бир гана ата-энеге же мугалимге гана таштап койбостон биргелешип аракет жасоо керек. Ошондо гана биз күткөн татыктуу жашоо жана жаркын келечек болот. Youth of Osh коомдук бирикмеси менен Ош технологиялык университетинин студенттери ортосунда USAID Agro Горизонт аталышындагы долбоор боюнча стажировка, тажрыйба алмашуу максатында жолугушуу өттү. Кененирээк кийинки материалда. USAID же болбосо Америка Кошмо Штаттары аралык өнүктүрүү агенттигинин Agro Горизонт долбоору өзүнүн ишин биздин өлкөнүн түштүк аймагында биринчилерден болуп Ош технологиялык университетинде баштады.